No Стресс деген биздеги өтө мурдагы популярный продукциялардын ордуна жаңыланып, Антистресс Дропс деп мармеладка түрүндө чыкты. Мурда таблетка эле, азыр болсо ушундай мармеладка түрүндө чыкты. Өтө сонун экен даамы, ягодный микс деп. Мондай азыр экөө жабышып калыптыр, бири бирден ичесиздер. Даамы болсо өтө кычкыл эмес, таттуу эмес, ушундай бир ортодогу вкус экен. Күнүнө эле эки маал жеп алсаңыздар, бир айга жетет упаковка. Халал деген сертификаты бар. Бул өзү аты айтылгандай эле стресске устойчивый кылат адамды. Стресс болуп жатсаңыз, ошол стресстен чыгарат сиздерди. Кыжырданып жатсаңыз, нерв боло берсеңиз кечке эле, мынакей ушул сиздерди жакшы успокаивать этип, адамдагы серотонин гормонун иштеп чыгуусуна жардам берет. Адам өзүн бактылуу сезип, спокойный сезип, сонун болуп каласыздар. Бул ар бир учурда, ар бир азыркы кезде ар бир адамга керек, жазыңыздар.